Кетесиңер. Ак тиңмедин ошол бала курагым, Үнсүз тиктеп тордун булагы, Өрмөлөсөң турамын. Ак тиңмедин ошол бала курагым. Жолуккан кандай жакшы. Кандай жакшы сагынган жүрөк менен көрүшсөк, кандай жакшы, кандай жакшы, кандай жакшы. Балалык, сүйүүбүздү сактай албадык. Кучаганда биринчи кар, Ышыңдан мен күтөм кабар. Классташым, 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 Кайдасың, менин классташым? Жандашым, жандашым, классташым, классташым, Кайрылып. Эсимде ошол учур соңку май. Колумда кызыл гүлдөр, эң кызык ошол күндөр. Ой керек, оюн ыргама. Мектебимден окуткан эжелерим, агайларым, Сиздерге башым ийип. Мектебимде деп таазим кыламын 11 жыл. Алейкум, урматтуу бизди сыйлап келген, урматтуу биз сыйлаган, биз урматтаган агай эжекелер, жалпы эле коноктор, туугандар, куш келипсиздер! Урматтуу бүгүнкү биздин эң күнөөкөрлөрү, 25 жылдыктын күнөөкөрлөрү, 1983-жылкылар барсыздарбы? Баарыңыздарды Куш келипсиздер! чын жүрөктөн куттуктайбыз. Саламатсыздарбы, урматтуу дагы бир жолу Кызыл Тоо айылынын тургундары! Биздин 25 жылдык юбилейибизге, салтанатыбызга кош келипсиздер! Анда эмесе, 2024-25-окуу жылындагы 2000-жылкы бүтүрүүчүлөрдүн 25 жылдык салтанатын ачык деп жарыялайбыз. Түздөнгүлө, түз тургула деп көнүп калганмын. Урматтуу окуучулар, баардыгыбыз түздөнөбүз, түз турабыз. Кыргыз Республикасынын гимни менен баштайбыз. Ушундай айылда өсүп, ушундай мектепте окуп, ушундай жакшы мугалимдерден тарбия алып, ушул эрежеге жеткирип жана ушул күнгө келип отурганыбызга Кудайыма чексиз шүгүрлөрдү айтабыз. Анткени биз башкалардан айырмаланып, башка жерде 20 жылдык болсо, биздин Кызыл Тоо орто мектеби, биздин Кызыл Тоо айылы 25 жылдык кечени өткөрүп келебиз. Урматтуу ага эжекелер, урматтуу биздин класс жетекчилер, урматтуу биздин жалпы предметтик мугалимдер, баарыңыздарды бүгүнкү майрамыңыздар менен куттуктап, сиздерге чын жүрөктөн узун өмүр тилейбиз. Ошол күндөр бизге калган эстелик, өттү күндөр, убакыттар тепселип, 25 жыл толгон тура байкасак, кел, курдаштар, коелучу эскерип. Кандайсыңар, классташтар, курдаштарым? Өзүңөр менен өткөн эле бала чагым. 25 күндөй өтүп кеткен 25 жыл өткөн күндүн тарыхын барактаттың. Баардыгыңа тилеймин бар жакшыны. Бүгүн майрам, кездешүүбүз, жакшыларым. Бүгүн тагдыр деген ушундай нерсе экен, бирок балалыкка ушунчалык баргыбыз келсек дагы, бара алган жокпуз. Ушул сапар жолуна алып бара турган гана бизди эки гана адам болот экен: биринчиси ата энебиз, экинчиси мугалимдер. Бүгүн ушул жерге бизди ат айлантып, казыгын табат кылып, ушул жерге те Россиядан, те мамлекет Казакстандан, чет мамлекеттен досторубуз, кыздарыбыз келип отурат. Не демекчимин? Бүгүн биз ушул мугалимдер, устаттарыбызга таазим этебиз. Көздөрүңүздөр үчүн, сөздөрүңүздөр үчүн, өздөрүңүздөр үчүн бир таазим этип, кол чаап коелучу. Убакыт мезгил өтүп, таңдар атты, балалык бактуу күндөр артта калды. Сагындым мен силерди, классташтар, билинбей 25 жыл артта калды. Арт жактарга көңүл буруп карасак, жылдан жылга күндөр өтүп баратат. Калыптыр го тээ бир топ илгери бир кездеги ойноо мүнөз бала чак. Бул убакыт деген учкан куш экен. Биз дагы 25 жыл мурун сиздердин араңыздарда ушинтип 11-класс болуп турганбыз. Бирок турмуш жолуна кайткандан кийин ушин ишенип коюңуздар, дароо бала болгубуз келди. Ар бир кадамыңыздар, силердин айткан сөзүңүздөр, сиздердин урушканыңыздар, сиздердин айткан формулаңыздар биздин жүрөгүбүздө согуп турду. Ишенип коюңуздар, биз сиздерге аябай ыраазы, пайдалуу сөздөрдү айткан экенсиздер. Анда эмесе куттуктоо сөздөргө кезек берели. Анда эмесе бул жака биздин Кызыл Тоо орто мектебинин директору Бакирова Айнур эжекени чакырып алсак бул жака. Саламатсыздарбы, бүгүнкү жалпы коноктор, бүгүнкү салтанаттын катышуучулары, биздин урматтуу улуу муундагы ага эжекелер, мектеп коллективи, жалпы ата энелер, бүгүнкү күндүн коноктору болгон 25 жылдык жолугушууга келген кыздар, балдарыбыз, баардыгыңыздарды биздин мектебибиз кучагын жайып тосуп алууга дайыма даяр биздин мектепке кош келипсиздер. Сиздерге биз чын ден соолук, узун өмүр, ишиңиздерге ийгилик, үй бүлөлүк бакыт каалайбыз. Бул күндү сиздер канча күндөрдөн бери күтүп жүрөсүздөр, ошодон бери канча жакшы тилектер айтылды, ошол тилектердин баардыгы сиздерге кабыл болсун. Быйылкы бүтүрүүчүлөр башка жолугушууга келген, 25 жылдык жолугушууга келген бүтүрүүчүлөрдөн айырмаланып, мектепке аябай чоң салым кошушту. Өзүңүздөр билесиздер, биздин стадион менен мектептин ортосуна кеткен жол көп жылдан бери тосулуп калган эле. Ошол жолду ачып, тосуп, астына шагыл төшөп беришти. Сиздерге терең таазим. Андан кийин мектебибизге суу орнотуп беришти, бут жууй турган, кол жууй турган. Кыздар болсо эки проектор алып беришти. Бул жака акылдуу коңгуроо, мезгилдин талабы болгон акылдуу коңгуроо орнотуп беришти. Өзүнчө Назик кызыбыз окуучуларыбызга өзүнүн жанынан стипендия таратты. Айта берсек, аябай чоң жардамдарды бердиңиздер. Сиздерге чоң ыраазычылык билдиребиз. Бар болуңуздар, дайыма бар болуңуздар. Дагы бир жолу майрамыңыздар менен! Рахмат, эжеке. Андан кийинки куттуктоо сөзү айыл өкмөтүнөн келген өкүлдөр Жолдошова Уулкыз, Кедеев Чыныбекте. Келиңиздер, Жолдошова Уулкыз эжеке, Кедеев Чыныбек агай. Сиздин мугалимге сүйүү арнолду, айым мен эжеке. Журту, эли, туугандарым, баарыңыздар аман болуңуздар, ден соолугуңуздар болсун, бүгүнкүдөй майрамдык маанайда болуңуздар. Ассалому алейкум, кызыл туугандар, амансыздарбы? Бүгүнкү майрамыңыздар менен! Бул майрам кызыл болуп белгиленбесе дагы, бул майрам болуп калды да бизге. Ошого мына бүтүрүүчүлөргө, 25 жылдык жолугушууларга дагы бир жолу майрамыңыздар менен! Кийинки 40 жылдык, 60 жылдыктарда да ушундай бүтүн болуп, жакшы саамалык иштерди кылып, ушундай эл журтуңузга, мекениңиздерге кызмат кыла бериңиздер. Азыр биздин өкмөттөн ыраазычылык кат бар эле, ошо ыраазычылык каттан кийин кичине сиздерге бир жакшы сөздөр бар, ошону айтып кетели. Ага чейин берип коелу. Ыраазычылык кат Кызыл Тоо орто мектебинин 25 жылдык бүтүрүүчүлөрү тарабынан мектептен жалпы суммасы 130 000 сомдук демөөрчүлүк кылган үчүн 25 жылдык жолугушуу ээлерине Жазыл айыл аймагынын өкмөтү ыраазычылык билдирет. Андан кийинки ыраазычылык кат Кызыл Тоо орто мектебинин тогузунчу 25 жылдык бүтүрүүчүлөр А классынын кыздары тарабынан жалпы суммасы 30 000 сомго акылдуу коңгуроо коюп берилгени үчүн 25 жылдык жолугушуу ээлерине, А классынын кыздарына Жазы айыл аймагынын айыл өкмөтү ыраазычылык билдирет. Ошондой эле ыраазычылык кат Кызыл Тоо №9 орто мектебинин 25 жылдык бүтүрүүчүлөр Б классынын кыздары тарабынан жалпы суммасы 30 000 сомго башталгыч класска эки даана прожектор алып берген үчүн 25 жылдык жолугушуу ээлеринин кыздарына, Б класстын кыздары. Ошондой эле мына ыраазычылык кат Кызыл Тоо орто мектебинин эң мыкты окуган окуучуларына акчалай жана жакындан колдоо көрсөткөн үчүн Кызыл Тоо айылынын тургуну, акын жана жазуучу Кадыралиева Үрүс эжеге ыраазычылык билдиребиз. Андан кийинки ыраазычылык кат ошо 48 окуучуга 200 сомдон стипендия колдоосу үчүн Акбарова Бегимай Жазы айыл аймактын ыраазычылык каты менен сыйланат. Кызыл Тоо Акбарова Бегимай. №9 орто мектебинин 25 жылдык бүтүрүүчү атынан 13 000 сом, 65 окуучуга 200 сомдон стипендия колдоосу үчүн Мейманова Назик Жазы айыл аймагынын айыл өкмөтү ыраазычылык билдирет. Ыраазычылык кат алгандарга Алла ыраазы болсун. Мен эмне деп айтмакмын? Биринчиден, ушу сиздерди төрөгөн ата энеңиздерге үй бүлөсүнө тынччылык болсун, аманчылык болсун. Биздин Кызыл Тоо жергесинде ар дайым ушундай тойлор, жакшылыктар болсун. Ушу биздин Кызыл Тоо жергесинен аалым каарыларды, илимдүү, билимдүү, эл башкарган, журт башкаргандарды чыгарсын. Мына азыркы бүтүп кетип аткан 11-класстагылар мекенине, ата энесине, бир тууганына, эли журтуна кызмат кыла турган уул кыздардан болсун. Биз сыймыктана турган, жогорку трибуналардан көрө тургандардан болсун. Мына 25 жылдык өткөрүп аткандарга дагы бир жолу Алла ыраазы болсун. Сиздер соопту мындай мусулманчылыкта айтканда кырып эле алыпсыздар да, суу чыгарыпсыздар. Бул бата бергенде бар да, суу чыгар элиңе, көпүрө сал, жол сал деген. Ошолорго мына суу чыгарыпсыздар, жолду салдыңыздар. Бул тарыхта биринчи болуп келатат да. Анан мечитти дагы кур калтырбай, Алланы эми ыраазы кылыпсыздар. Алла ыраазы болсун. Тапканыңыздарга, өмүрүңүздөргө, ырыскыңыздарга береке берсин. Кийинки 40 жылдыкта дагы азайбай, көбөйүп, ушундай болуп, жакшы саамалыктарды кылып, жакшы элге, журтка кызмат кыла бериңиздер. Экинчиден, мынабу эжеке агайларга айтарым: бул мөмөлүү дарак дейт. Мына бир дарагыңыз, бир мөмөңүздөр пышып кетип отурат. Андан мурунку мөмөңүздөрдөн мындай жакшы нерселерди көрүп атасыздар. Сиздерге бактылуу карылык, сиздерге эмне деген, үй бүлөңүздөргө тынччылык болсун, аманчылык болсун. Ушундай төрдүн көркү болуп жүрө бериңиздер. Үй бүлөңүздөргө тынччылык. Дагы бир жолу Кызыл Тоо элине чоң рахмат. Кызыл Тоо элине мен бир ыраазычылык айтып кетейин. Иштегенибизге 1,5 жыл болду да. Сиздер мынандай элдер экенсиздер, кыргызда жакшы сөз бар да. Артыңдан бычак уруп турса дагы, алдыңдагы адамды нан менен тосуп ала турган элдерсиздер сиздер. Мен сиздерди аябай көп жерде мисал кылам. Мына жаз айыл өкмөтүндө эң чоң айыл өкмөт болуп калды район боюнча. Ошол жерде мен сиздер менен мактанам, сыймыктанам. Сиздерге кандай десем, токулган аттайсыздар да, бир эле сөз жетет. Мен аябай ушу өзүмдүн элиме дагы сиздерди мисал кылам, калелинге дагычы. Ушундай немеден кайтпаңыздар. Сиздерге ынтымакчылык, дагы бир жолу ден соолук, оорубаңыздар, сыркабаңыздар. Чоң рахмат. Рахмат сиздерге. Жалпы жаз айыл өкмөтүнүн жалпы аппарат кызматкерлерине, жалпы коллективиңиздерге баарыбыздын атыбыздан ыраазычылык билдиребиз. Рахмат сиздерге. Агартууга нечен жолдор басылды, андан бери далай гүлдөр ачылды. Алпурушуп билим үчүн күн түнү, ага эжей, кыроо чалды чачыңды. Ала Тоону айландырып бооруна, алтын агай, жазгым келет атыңды. Сөз кезегин биз окуган мезгилде администрация болгон Раматылык Токтосун агай директор эле, андан кийин Осмон агай завуч эле, анан Калил агай бизди дайыма «Түз дөңгүлө, түз тургула» деп линейка өтчү эле. Мына ошол аппарат, ошол мезгилдеги администрациядан Максутов Калил агага сөз берели, бизге бир линейканы баштап берсин. Келиңиздер, кол чабуулар менен биздин Калил агайды тосуп алабыз. Түз дөңгүлө, түз тургула. Мына бүгүн Кызыл Тоо элинде чоң салтанат болуп атат, чоң майрам болуп атат. 25 жылдык мааракесин өткөзүп, биринчи мен ушу мааракенин ээлерин чын жүрөктөн куттуктап кетемин. Ишиңерге ийгилик, чың ден соолук, тапкан ташканыңарга Кудайым баракасын берсин. Ушу биз үчүн, Кызыл Тоо эли үчүн, Кызыл Тоонун окуучулары үчүн эң ыйык жерибиз ушул мектеп. Ушу мектепти эстеп, көп жакшы иштерди аткарыпсыңар. Эски агайлардын атынан чын жүрөктөн ыраазычылык билдиремин. Бар болгула, тынч болгула, тоюңар тойго улансын, той бергендер кубансын. Рахмат. Рахмат, агай. Анда кезек кезеги менен А класс, Б класс, В класс кылып линейкага чакыра берели, а, балдар. Анда эмесе 2000-жылы 11-классты бүтүргөн бүтүрүүчүлөрдүн атын атап, сахнага чакырабыз. Кезек А класста. А классыбыздын класс жетекчиси Кайкыева Төрайым эжеке, Салтанат эжеке, Теңешева Адалат эжеке, Мансуркулова Айсулуу эжеке, Ханжанов Сайтбек агай менен биргеликте баардык класстын окуучуларын чакырабыз. Абилов Нургазы, Анарбаев Айтбай, Арыкова Назгүл, Акматова Элбарчын, Айтиев Улан, Ашимова Зыйнат, Бекешева Миргүл, Жоробаев Жоомарт, Закирова Клара, Исмаилов Аскат, Кадышева Миргүл, Ханжанова Асель, Кожошев Марат, Курманбаева Элнура, Кыдыров Медер, Кыдыралиев Куштар, Миталипов Алмаз, Мейманова Назик, Раимжанов Болот, Сатиева Атыргүл, Сатиев Бакыт, Сыдыков Жаныш, Калыбек кызы Жанара, Туткабаев Темирлан, Таштемиров Жеңиш, Чырмашев Эдик, Шамшиева Гулиза, Эргешева Гүлбурактар доскага чыгышты. Келиңиздер. Биздин сахнада 2000-жылкы бүтүрүүчүлөрдүн А классы. Ал эми алдыда класс жетекчилерибиз. Келиңиздер. Рахмат. Анда эмесе биздин биринчи классыбыздагы эжекебиз Төрайым эжекеге сөз берели. Келиңиз, эжеке. Рахмат. Ушунчалык бүгүн кубанычтуу күн болуп атат. Окуткан балдарыңды көрүп. Көчөдө көрсөң деле, мектепте көрсөң деле, жүрөгүң элжиреп, өзүң балаңдай болуп калат да. Ушу учурашсак, саламдашсак, сүйлөшсөк дегенде. Эми, балдар, мына ушу 25 жылдык майрамыңар болуп калган экен. Ушуга келдиңер, тынч аман келип алдыңарбы, кыйналбай, кысталбай, эли журтуңарга, ата энеңерге, тууган уруктарыңарга, мектебиңерге келип сүйүнүп турган мезгилиңер болсо керек. Кандай өзгөрүүлөр болгон, мурун кандай эле, азыр кандай эле, мынандай 25 жыл тоже бир аз чоң чоң болуп калыпсыңар, жакшы, биз катары болгондой болуп. Эми силер дагы ушул биздин жолубузду жолдоп, дагы жакшы жакшы бакубат жашоолор, бактылуу жашоолор болсун. Силерге ушу ден соолук, узун өмүр, бак дөөлөт, күч кубат, ырыс кешик ооматы менен болсун. Ар дайым тапканыңарга береке болсун, үйүңөрдө ар дайым тынчтык, бейпилдик, кут береке кетпесин, ынтымакчылык болсун. Тууган уруктарыңар менен, жоро жолдошторуңар менен, колу коңшулар менен, ата энеңер менен тынч аман болгула, аман болгула. Келишиңер менен куттуктайм, майрамыңар кут болсун. Ушул майрамды жакшы өткөрүп кеткиле. Рахмат ушунча чакырганыңарга. Мен аябай жакшы сүйүнөм, кайсы окуучумду көрсөм да сүйүнөм мен, элжиреп турат, балдарыңдай эле болуп калат. Майли, тынч аман болгула, үйлөрүңөрдө ар дайым ушул бакубат жашоо болсун, бала чакаңар аман эсен болсун, үй бүлөдө жакшы күндөр өтсүн. Аллахым жакшы күндөрдү насип кылсын. Той кылгыла, уул үйлөгүлө, кыз бергиле, небере чебере жетелеп, бактылуу бай байбиче болгула, төрдүн көркү, үйдүн куту болгула. Оозуңардан күлкү кетпей, жүзүңөрдөн жылмаюу кетпей, ушунчалык бактылуу жашашыңарды каалайм мен. Болду, рахмат. Рахмат, эжеке. Анда кийинки класс жетекчибиз Канжанов Советбек агайга сөз беребиз. Ассалому алейкум, ушул чоң салтанаттын күбөлөрү, меймандар, алыс жакындан келгендер, ушул меймандар. Ушул 25 жылдык деген баштаган бизде, жана айтып кетти өздөрү, 25 жылдыкты бизде Өмүрзак агайлар, Бердибай агайлар, ошолор баштаган. Ошолорго ыраазычылык. Башкаларда жок, 20 жылдыктар менен жүрүшөт. 25 жылдык деген бул болсо бир аз болсо да 20 жылдыктан айырмасы бар. Батырып бутуна туруп, кичине турмуштун ысык суугун билип калган убагы болот экен. Ушу юбилей келген, 25 жылдык юбилей келгендер, байрамыңар, юбилейиңер кут болсун. Ушундай салтанатты дагы өткөрүп жүрө бергиле. 25 жылдык менен чектелбей, дагы жолдоп аткан ушу 30 жылдык, 40 жылдык, 50 жылдыктарды өткөргүлө. Үйүңөрдө тынччылык болсун, аманчылык болсун, бала чакаңарды жакшы күндөр көргүлө. Ошо балдарды үйлөп, кыздарды чыгарып, жакшы күндөр көп болсун силерге отурба. Анан мына жердеги ага эжекелер ушундай бизге чөжөнү күздө санайт дейт го. Бизде ушундай жазын дале санап туруп, ушундай мугалим мөмөлүү дарак деп коет го. Ушул мөмөсүн азыр көрүп аткан убагыбыз деп эсептейбиз да. Ушул жердечи ошо сый урматка бөлөнүп аткан кезибиз. Ушундай жакшы сөздөр менен, жакшы көздөр менен ушуларды бизди карап турганына биз аябай бүгүнкү күндө сыймыктанабыз. Ушул жерге келген меймандардын баарыңыздарга ушундай күндөр насип этсин. Мына дагы бир 11-класстарды быйыл бүтүп аткандарга акыркы коңгуроо, силерге акыркы коңгуроо деп туруп айтылган менен, бирок келечекке кадам таштоо, жетилүү деп эсептелет. Ушул жетилүү аттестаттан алсаңар, ошол силерге дагы алдыңарда көп ушундай турмуштар бар. Отуруп ошолордон тайбай, талыкпай, ушундай даңгыр жолдо жүрүшүңөрдү каалайм. Бактылуу болгон силерге дагы рахмат ушунчалык чакырып, ушул жерде майрамды өткөрүп аткан. Ушундай салт болуп калган экен, салттар. Улана берсин Кызыл. Рахмат, агай. Кийинки куттуктоо сөз кезеги биздин эң сүйүктүү эжекебиз Айсулуу эжекеде. Рахмат. Урматтуу бүгүнкү тогузунчу класстын бүтүрүүчүлөрүнүн ата энелери, 11-класстын бүтүрүүчүлөрүнүн ата энелери, жада калса бүгүнкү биздин эң негизги күбөлөрү болуп аткан 25 жылдык мааракенин ата энелери, куш келипсиздер! Сиздердин да майрамыңыздар менен. Мен эмне демекчимин? Кытай элинде, 1,5 миллиарды бар Кытай элинде бир да Манас чыкпаптыр. 300дөй улут болсо, 200дөй мамлекет болсо, бир да төкмө акын чыкпаптыр. Ал эми кыргыздарда булардын баары бар экен. Негизи эмнени айтмакчымын? Ушул төкмө акынды, Манасты чыгарган биринчиден ушундай күчтүү, күчтүү мугалимдер деп айтмакчымын. Андан кийинки ушул мугалимдерден тарбия алган бакырайган мына мен азыр көзүмө ишенбей отурам. Мен бүгүн карыганымды билдим. Мен бешинчи класста окуган балдарым бүгүн мына мынтип мен текшерүүгө келген жанагы немелердей коркуп турам баарынан. Бүгүн чындыгында өзүм канча жашка карыган экенимди бүгүн билдим ушул балдарыман көрүп. Мен келгенде бешинчи класстагы мотурайган балдар, бүгүн көбүн тааныбай отурам. Бактылуу болгула дайым өмүрүңөрдө ушундай жакшы. Азыр кандай көрүнсөңөр, баарыңар эле токчулуктун белгиси экенсиңер, кудайга шүгүр. Эч кимиңерде мындай кыйналган немени көрбөдүм, кыздардан деле, балдардан деле. Баарыңарга бактылуулук каалайм, ден соолук болсун, өмүр бою ушундай бактылуу күндөрдү бакыйган бир үй бүлөнүн башчысы болуп жүрө бергиле, бактылуу болгула. Дагы бир жолу майрамыңыздар менен! Рахмат сиздерге. Кийинки куттуктоо сөз биздин сүйүктүү Аделат эжекебиздин баласы Берик агайда. Саламатсыздарбы, урматтуу ага эжекелер, бүгүнкү 25 жылдыктын катышуучулары, 11-класстын бүтүрүүчүлөрү! Мына мугалимдик кесип кесиптердин эң жакшысы экен. Канча бир жылдар өтсө дагы эстеп, сыйлап чакырганыңыздарга чоң рахмат. Сиздерди чын жүрөктөн мен үй бүлөмдүн атынан куттуктайбыз, бир туугандардын атынан куттуктайбыз. Сиздерге ден соолук каалайбыз. Мындан кийин байланышыңыздар дагы бекемделип, каттооңуздар күчөп, иштериңиздерге ийгиликтер боло берсин, ден соолукта болуңуздар. Ушул бүгүнкү катышкан баардык кызыл тоолуктарга иштерине ийгилик, ден соолук. Сиздер дагы 25 жылдыкты жакшы, көңүлдүү өткөзүңүздөр. Чоң рахмат сиздерге. Рахмат, агай. Кийинки куттуктоо сөз кезеги биздин биринчи классыбызда колубуздан жетелеп, бийди үйрөтүп, ырды үйрөткөн Салтанат деген эжекебиз бар эле. Мына ушул эжекенин урматына Умаркулов Рашид агайга сөз беребиз. Агай, келиңиз, Рашид агайга. Ассаламу алейкум, урматтуу биздин Кызыл Тоо элинин тургундары, биздин Кызыл Тоо элинин жашоочулары! Бүгүн бизде чоң майрам, чоң салтанат. Бүгүн деген 25 жылдыктар, анан бүгүнкү мектепти бүтүп аткандар, баардыгыңыздарды майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Айрыкча 25 жылдык өткөрүп аткан юбилярлар, сиздерди чын жүрөктөн куттуктайбыз. Үй бүлөңүздөр менен аман болуңуздар, иштериңиздерде ийгилик болсун, жүрөгүңүздөр толо ыйман болсун, бактылуу болуңуздар. Сиздер бактылуу болбосоңуздар болбойт, себеби сиздерди биз окутканбыз деп мактанып койсок боло берет. Майрамыңыздар менен дагы бир жолу, майрам кут болсун баарыңыздарга! Кылган жардамдарыңыздарга, мектепке берген жардамдарга, элге берген жардамдарыңызга Алла ыраазы болсун. Рахмат, агай. Анда эмесе куттуктоо сөздүн кезеги биздин А класстын балдар кыздарында. Өзүбүздүн класс жетекчилерибизди куттуктоо үчүн Төрайым эжекемди куттуктайт Гулиз эжеке. Төрайым эжекеге. Көз алдымда сылап маңдай күлгөнүңүз, бүчүр жарып сепкен үрөн гүлдөрүн, алипенин алгач бетин ачып, мен ал эсимде а тамганы жаттап билгеним. Урматтуу ата энелер жана мугалимдер, быйылкы жылдын бүтүрүүчүлөрү, ошондой эле менин алтындай болгон сүйүктүү классташтарым. Баарыңыздардын бүгүнкү майрамыңыздар менен чын жүрөгүмдөн куттуктаймын. Баарыңыздардын үй бүлөңүздөрдө жакшылыктар болсун, ден соолугуңуздар чың болсун, бактылуулук күндөрдүн баарын каалайм сиздерге. Рахмат. Рахмат. Кийинки куттуктоо сөз Таштемиров Жеңиште. Салтанат эжекеге. Күн шоола элең жаркып чыккан булуттан, көл дайра элең көлкүп чыккан туюктан. Жакынымсыз, ардагымсыз, унутпас жүрөгүмдө тарбияны уюткан. Алдым. Кийинки куттуктоо сөз Адилет эжекени куттуктайт Анарбаев агайга. Адилет эжекеге. Бир өзүңдө бүтпөс дүйнө барчылап, карар элем кыял куйсун камчылап, акылдуу бол, ардактуу бол дегениң сезимимде күйүп турган шамшырак. Урматтуу бир туугандай болгон классташтарым, силерди көрүп турганыбызга аябай сыймыктанабыз. Ага эжекелерге миң таазим, рахмат. Ага эжекелер, сиздер бар, мына биз даңгыраган канча жылдан бери, 25 жылдан бери эми жолугуп отурабыз. Сиздердин эмгегиңиздер кичине болсо дагы, сиздерге таазим, сиздердин урматыңыздар чоң, рахмат. Рахмат, агай. Куттуктоо сөз Такырбашева Жанар эжекеде. Айсулуу эжеке. Саламатсыздарбы, Кызыл Тоо элим, амансыздарбы? Ушу башталгыч классты бүткөндөн кийин биздин ушу Айсулуу эжеке канатыбызга каккылагансыз. Рахмат, эжеке, сизге. Билимиңиз баардыгынан артык болду, айтканыңыз өмүрүмө азык болду. Сиз карматкан колумдагы шамчырак, бул жашоодо адашпадым, таптым жолду. Рахмат, эжеке, бар болуңуз. Мугалим эжеке, мугалим алайын өзүңүздөн. Кийинки куттуктоо сөз Мейманова Назик эжекеде. Саламатсыздарбы, Кызыл Тоо элинин тургуну! Баарыңыздарды бүгүнкү майрамыңыздар менен куттуктайм. Советбек агайга. Көз алдымда мектеп жака басканың, кыял жорук шашпай сулуу жазганың. Мен балапан канат жайсам алыска, өзүң болдуң кең жол учар асманым. Урмат сыйга арзыган ага эжекелериме чын дилимден ыраазысмын. Рахмат. Уялап эжеке. Анда эмесе дагы эле биздин А класстын окуучуларынан өзгөчө куттуктоо сөз бар эле. Куттуктоо сөздүн кезеги Сыдыков Жанышта. Ассалому алейкум, рахматулла баракату. Урматтуу ага эжекелер, тогузунчу бүтүрүүчүлөр, 11-бүтүрүүчүлөр, биздин ага эжекелер, агайлар, менин мындай жылмайган көз беттеринен жылмайгы кетпеген классташтарым, силердин бүгүнкү 25 жылдык майрамыңар менен куттуктайм. Ушу менин өзгөчө бир белегим бар эле. Ушу кичинекейимде окуп жүрүп, бир эжекеме, алтындай болгон Айсулуу эжекеме сөз бердим эле. Мен чоңойсом, ушу окууну бүтүрсөңүз, мен чоңойгондо сизге бир ат мингизем дедим эле. Ошо милдетимди аткарайын деп, элге уят болбоюн деп, ушу эжекеме уят болбоюн деп, атайын бир ак боз атты алып келдим эле. Кабыл этип коюңуздар. Мээзи кичине ачып турасыздарбы? Мээзи ачып турсаңыздар, кылып. Алысыраак, алысыраак. Окуучулук күндөр эми артка кайрылбай, бир чайып балалык кез бизге карабай, бириге окуган, бириге турган жандаштарым. Жөнүңө чекем, ак боз аттын жанына баралычы. Отура бергиле, коркпойлор. Чоң рахмат. Чакырдым сизди, мугалим эже, турганга келем сиздин мектепке. Ага, эжекелер, сиздерге чоң рахмат. Мен окуткан шок болсом дагы бүтүрдүңүздөр, чоң рахмат. Мен шок элем да кичинекей, туурабы? Агайлар, мына Калил агай деле, Медер агай, сиздерге чоң рахмат. Медер агайдан да муштум жегенмин, Калил агайдан муштум жегенмин, Раматилек Токтосун агайдан калтай жегенмин да. Контордо калтай жегенмин. Алайын өзүңүздө мен билим. Чоң рахмат сиздерге. Куш келипсиздер. Ушу мени көбүрөөк уруп коюшкан экен эле, мына жакшы адам болуп чыктым. Мына окуучулар, урса капа болбогула. Баягы мен Айсул эжекем жаңы келгенде мындай бир шакеги бар эле. Ошо шакеги менен башка көрө, мына жакшы адам болуп, мындай чоң келип калды. Анан эжекелер, жаш эжекелер көбүрөөк шакектен тагынып алгыла, колуңар ооруп калбасын. Колум урганча чыгың. Майли болуп, чоң рахмат баарыңыздарга. Чоң рахмат. Келиңиз. Рахмат, негизинен толкунданып турам. Мен күтпөдүм эле. Жаныш өзү чындап шок болчу, аябай шок болчу. Эжеке, мен сизге ат мингизем десе, сен ат мингизбей эле 11ди бүтүп алчы, эптеп бүтүп алайлычы дейт элем. Мына Кудай буйруса, мугалим мөмөлүү дарак деген ушундай болот экен. Баарыңыздарга ушундай жакшы күндөр, мөмөңүздөр ушундай көп берсин, жакшы берсин деп атпайбы. Тамаша, ден соолукта болуңуздар. Сүрдөп турам. Анан жана немени айтайын дедим эле. Бул менин балдарым бир эле мектепти каржылабады. Кызыл-Тоодо эмне мекеме болсо баарын каржылады. Бакчаны, медресени, мисалы мен өзүм эле бакчама Кыдыров Медер өзүмдүн окуучум өзүнүн жанынан чоң телевизор алып барып коюп берди. Балдар үчүн деп өзүм ниет кылып койдум эле деп. Андан кийин дагы мына 3 класстын кыздары, 83түн кыздары деп айтайын, а? Кыздарыма бир эле звонок кылдым, ушул бир парта стул ушу бакчага аябай кымбат болуп жетише албай атам, ала албай атам десем, кыздарым өзүмө окшош экен деп мактанып албаймынбы? Микрофон келген да. Анан бир жумага жеткен жок, Бишкектен Жуңкайдан сонун кылып алып келип түшүрүп бакчага коюп беришти. Ошондон бери уялып тарбиячыларды айтып атам, жакшы өткөргүлө, мына столду актагыла деп. Рахмат дагы бир жолу. Өтө жакшы балдарды тарбиялаган экенбиз деп сүйүнүп атабыз. Рахмат, бактылуу болгула баарыңыз. Биздин класстын балдарынын дагы сөзү бар экен, бир жолу бүтүрүп койсун, анда эмесе сөз кезеги дагы эле биздин класстын балдарында. Улан менен Эдикте. Негизи, урматтуу, бүгүнкү биздин жакшы кечебизге куш келипсиздер. Баардык нерселер эми сюрприз болуп атат бул жерде. Ат жөнүндө дагы эжекеге билдирбедик эле, эжекеге дагы бул садикке жакшы нерселерди жасап бердик, бул боюнча атап өттү. Дагы бир сюрпризибиз бар эле, эжеке, сизге. Анан буюрса, бул жаңы бала бакчага ашкана түшкөн атыптыр. Ашкананын негизги документация наркы беркисине кичине каржылоо жетпей аткан экен. Ошол нерсени, эжеке, сизге билдирбей эле, бул жактан сизге сюрприз болсун деп жасап койдук эле. Эмне, бул келечек, жаш балдар биздин келечегибиз. Буюрса, ааламга жол айылдан башталат демекчи, ушу кичинекей бөбөктөрүбүз үчүн биздин дагы кичине садикке белегибиз бар эле. Анан азыр Эдик дагы айтат, дагы бир кошумчабыз бар. Ассалому алейкум, куш келипсиздер, Кызыл Тоо айыл өкмөтүнүн элдери, баарыңыздарды ушу бүгүнкү күнүңүздөр менен куттуктайм. Баарыңыздарга ден соолук, үй бүлөлүк бакыт, ар дайым ушундай ынтымак менен жүрө берели. Анан ден соолук бул өмүрдүн булагы дейт, ошого жараша биз дагы кичине бир белек кылалы билгизбей деп, ооруканага кичине кошумчабыз бар эле, аны дагы кошуп кетели. Баарыңыздарга куттуктайбыз. Чоң эжеке. Ошону Кудай буюрса, бүтүрүп. Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү 25 жылдык майрамдын катышуучулары! Сиздерге чоң рахмат. Ушундай бир эле мектепте иштебестен, ушундай элибиздин, калкыбыздын саламатчылыгын ойлоп, бизге дагы жардам бергениңиздер үчүн чоң ыраазычылык айтып, өзүмдүн атымдан, коллективдин атынан терең ыраазычылык билдирем. Мен эмне дейм эми, кичине сүйлөп коеюн. Урматтуу 25 жылдык бүтүрүүчүлөр, мен сиздерге эң биринчиден ден соолукту каалайм, өмүрдүн узунун каалайм. Баардыгыңыздар үйүңүздөр менен, балдар менен аманчылыкта болуңуздар. Баардыгыңыздар мен келгенде кичинекей балдар элеңиздер. Мен азыр ошол мезгилде билем, кээ бирлеринчи кыздардын көбүн тааныбай калыпмын, бирок балдар ошол эле боюнча экен. Баардыгыңар бүгүн сулуусуңар, жашсыңар. Дайыма жашоодо ушундай маанайыңар бүгүнкү күндөй жарык болсун. Мына стадиондо сүрөткө түшүп, бири бириңер менен каткырып ойноп атканыңарды көрүп, мен өзүмчө толкунданып кеттим да. Силерге дайыма жашооңордо жакшылыкты гана каалайм. Чоң рахмат баардыгыңарга. Рахмат, эжеке, сизге чоң рахмат. Анда акыркы сөз Төрайым эжекеде. Төрайым эжеке бата берем деп атат. Келиңиздер, эжеке. Эми карап турсам, биздин классыбыз кыйын экен. Укмуштай болгон мындай көңүлгө келбеген нерселерди кылып атат. Дагы ушундайларды кыла берсин, өркүндөп өсө берсин. Мен ушуларга бата бергим келет. Ден соолуктары болсун, өмүрлөрү узун болсун, күч кубат берсин ушуларга, бактылуу, дөөлөттүү, ырыс кешиктүү, ооматтуу болсун, тапкандарына береке берсин, үйлөрүндө ар дайым тынчтык, бейпилдик, ынтымакчылык болсун, бала чакалары менен аман эсен болсун, жаман көздөн, жаман сөздөн сактасын. Ушу балдар, кыздарды жакшыга жанаштырсын, жамандан адаштырсын, жаман адамдарга кошпосун, жакшы адамдарга кошулсун. Талаада, түздө жакшы, алыста жүрүшөт, жакшы жүрүшсүн. Аллахым ушу мээримин төгүп, жакшы күндөрдү ушуларга насип кылсын. Жолдору шыдыр болсун, жолдоштору кызы болсун, жүрөктөрүндө көп көп ыйман болсун, иштеринде ийгилик болсун, Кудай өзү колдосун. Рахмат, эжеке. Анда эмесе жалпы куттуктоолорго рахмат. Белегиңиздер кут болсун. А классты ордуна узатабыз. Рахмат баарыңыздарга. Туткабаева Малике эжекебизди, Мамытбекова Майрам эжеке, Жолупбаева Гүлбара эжекебиз, Ташмаматова Шарапат эжекебиз, Манапов Ибраим агайыбызды. Ал эми бүтүрүүчүлөрдөн Ахматалиев Мурат, Балбыров Эрлан, Балбырова Элнура, Жапаркулов Асыл, Дукуев Руслан, Жылкычиева Гүлзина. Исмаилова Элнура, Исмаилова Лира, Кенжешова Нургүл, Калиева Айжаркын, Капарова Кызжибек, Курманбекова Рита, Матаев Канимет, Гүлзина, Масиркулова Индира, Насирдинова Нургиза, Насирдинбекова Махабат, Болотбеков Илим, Сатиев Кенжебай, Тажибаева Тумар, Эшимбетова Жазгүл, Чырмашев Фархат, Бекташева Бактыгүл, Жусубалиев Улан, Мусаев Талай, Чөжөева Гүлбурак, Оразалиев Канатбек. Эмесе Б класстын класс жетекчилерин сөз кезегин бул жака чакырып алсак, биринчи мугалимибиз Туткабаева Малике эжекебизге сөз беребиз. Малике эжекебизди дүркүрөгөн урматтан. Саламатсыздарбы, урматтуу ата энелер, окуучулар жана менин 25 жылдык майрамга келген балдарым жана кыздарым! Ушу бүгүнкү күн силер үчүн эң кубанычтуу күн, эң бактылуу күн. Ошол менен силерди куттуктайм. Бүгүнкү күн эсиңерден кетпей турган күн да. Эмне дейбиз, балдарым, кыздарым, силер кичинекей мынандай жөө болуп мына элестетип атсаңар керек. Ошол убакта партага келип, мен силердин баардыгыңардын колуңарды кармап, ушу талбай колуңарды кармап, үйрөтүп, жаздырып, аябай жакшы немелерди кылдым эле да, мээнеттерди кылдым эле. Ушу мээнетимди актап, баардыгыңар жакшы кесиптин ээси болуп турсуңар. Силерге чоң рахмат. Эмне дейбиз, ушу Кудайым ушу силерге чың ден соолук берсин, узун өмүр берсин, үй бүлөңөр менен бактылуу болгула, келинчегиңер менен. Ушу азыр мээнет кылып багып аткан балдарыңар илимдүү, билимдүү, силерге кайрымдуу, ырыс тешиктүү балдардан болсун. Дайым ушу үйлөрүңөрдө жакшылыктар болсун. Мен ушу бири бириңер эми бүгүн эми неметип калдыңар да, чоңоюп калдыңар, алдыңкы немеңер, балдарыңар келин алып калдыңарбы? Келин алган балдар барбы? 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 Небере, чебере болсо, ошо эми бири бириңерге ушундай куда кудагый болуп деле, бириңерге мындай эми катташкыла. Бүгүн жакшы күн, жакшы ар жактан келдиңер, баардыгыңар керек болсун, Москвадан келдиңер, Казакстандан келдиңер, жакшы ойноп, ушул күндөрдү жакшы эсте кала турган кылып бүтүрүп кеткиле. Анан неме, мен немени че то тааныбай атам. Эй, Каниметти, Канимет, Канимет, чыкчы, Канимет. Ушу Каниметти таптырбай атам мен, издеп эле таппай атам да. Коеюнчу, Канимет, билесиң, мени тааныйсың го. Ушу Каниметти баягыдан бери издеп эле атам да, Канимет ким эле деп. Мына Канимет, Канимет деп коеюн. Такыр Кызыл Тоого келбейт эле, азыр ушу Каниметти көрүп сүйүнүп атам да. Эң жакшы окуучум эле Канимет. Биз булардычы өзүбүздүн балдардан да аябай жакшы көрөбүз, жакшы сүйөбүз. Айланып кетейин деп, ден соолугуңар болсун, өмүрүңөр узун болсун, дөөлөттүү, берекелүү, ырыс кешиктүү болгула. Үй бүлөңөргө жакшы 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 жакшылыктардын баары келе берсин. Баардыгыңарга ушу ден соолук каалайм. Рахмат. Андан кийинки сөз кезегин Мамытбекова Майрам эжеке сөз берсек. Саламатсыздарбы, кымбаттуу Кызыл Тоонун тургундары! Мен эле Мамытбекова Майрамкан абысынмын, эме, жеңем болот. Ошол салам айтып ирди эле. Классымда окуткан окуучуларыма баарына ысык салам, чоң рахмат деди, шартына байланыштуу келе албады. Силерге кандай дүйнөдөгү кандай жакшылыктар болсо, ошонун баарын эжекеңер каалайт экен. Баарыңарды мен дагы чын дилимден куттуктайм. 25 жылдык юбилейиңер кут болсун, балдар. Урматтуу мынабу юбилейдин катышуучулары, ушул жерге келген коноктор, баардыгыңыздарга ден соолук каалайм, ишиңиздерге ийгилик. Мен булардын жакшы аткарган иштерин азыр угуп атам, өзүмчө ыраазы болуп атам. Рахмат, дайыма ушундай жакшы иштерди аткарып, элдин керегине жараган азаматтардан боло бергиле. Жолуңар шыдыр, жолдошуңар кызыр болсун. Каерде жүрсөңөр, аман болгула. Аллахым силерге ачык асманды, чың ден соолукту, күтүлбөгөн кубанычты, түгөнбөгөн ырыскы берекени насип кылсын. Дайыма маанайыңар бүгүнкүдөй жарык болуп, үй бүлөңөр менен дайыма аман болгула. Жакшы күндөргө жолукканга Аллахым насип кылсын. Мен аз эле сүйлөйүн, убакытыңарды албайын. Рахмат, эжеке. Андан кийинки сөз кезегин Жолукбаева Гүлбар эжекебизге берсин. Жок, Жолукбаева Гүлбар эжеке дагы ким? Мамытбекова Майрам эжеке кетип калды. Ташмаматова Шарапат эжекебизге. Урматтуу коноктор, бүгүнкү майрамдын ээлери, биринчиден, силерди ушу майрамыңыздар менен куттуктайм. Ден соолук, ушу дайыма бүгүнкүдөй майрамдын үстүндө жүрө беришиңерди тилейм. Мен дагы силерди ушу төртүнчү, үчүнчү класста окутканмын. Ушул азыр баарыңарды көрүп эле, жүзүңөр тааныш, баягы, кандай десем, ошол мезгилде эле жакшы, аябай жакшы класс элеңер. Мынакей, элдин керегине жараган деген сөзгө бүгүн мына мен эми ынандым да. Аз да болсо ушу элдин керегине жарап, мектепке, больницага деги баардык колуңардан келген жаңылыктарды, эме, жакшылыктарды арнап турасыңар. Бул дагы силердин ушу Кызыл Тоо элине, мектебиңерге болгон эң бир жакшы отчеттук эмеңер да. Мындан кийин дагы силерге ушул дагы ушундай жолдон тайбай, кыз чыгарып, уул үйлөп дегендей, жакшылыктын үстүндө жүргүлө. Дагы бир жолу майрамыңар менен! Андан кийинки сөз кезегин бизди бешинчи класстан 11-класска чейин бүтүргөн Манапов Ибраим агай чакырып алсак. Ассалому алейкум, Кызыл Тоо элинин тынчамасыңарбы? Менин акыл асанча айдабаптыр. Менин кыздар, балдарым кырмычыкты айдап койгон экен да. Майлы. Мүмкүн болушунча кызыктуу, жакшынакай өткөрүүгө аракет кылабыз. Кош, мына балдар, кыздарым, убакыт өтө берет экен. Кылымдын үчтөн бири 25 жыл. Башка жерде жалаң 10 жылдык, 20 жылдык. Бизде булар 30 жашта оргуштаган учур экен, 40 жашта кылычын байлаган учур экен капталында. Азыр эң толуп турган учуруна келишти. Тынч болушсун, ушу балдардын өмүрү узун болсун. Өзү бул жерде окуп жүргөндө кызылдары көп болчу. Аны баарын оңдогонбуз эптеп. Тынч болушсун, кыздарым айчүрөк болушсун, дайыма жакшылык болсун. Ушуларга чың ден соолук болсун. Рахмат, агай. Б класстын класс жетекчилерине арналган ырлар Махабат Малике эжекеге ырдап койсоңуз. Малике эжекеге. Ооба, сизди апакемдей көрөмүн. Алгач ирет А тамгасын үйрөндүм. Бизге берген билимиңиз бир өмүр унуту жоготпостон көлөмүн. Урматтуу бүгүнкү кеченин катышуучулары, ушул майрамыңыздар кут болсун! Дагы бир жолу майрамыңыздар менен, эжекелер, сиздерге баш ийип таазим кылабыз. Рахмат дагы бир жолу. Дайым 40 жылдыкта дагы ушундай пешенебизге бар болуңуздар. Андан кийинки эжекебизге, Тумар Майрам эжекеге ырдап койсоңуз. Малике эжекеге. Көрсөм дагы энекемдин мээримин, көрсөм дагы далай жашоо шеригин, бирок али көз алдымдан кете элек билим берип, жакшы көргөн мээримиңиз. Малике эжекеге, Майрам эжекеге. Кийинкисин Кайыргүл Гүлбара эжекебизге ырдап берип койсоңуз. Саламатсыздарбы, урматтуу ага эжекелер жана менин классташтарым, баарыңыздарды бүгүнкү майрамыңыздар менен! Биздин класс жетекчибиз Гүлбар эжекеге. Бар болуңуз, акылманым эжейим, өзүңүздү мөлтүр сууга теңеймин. Билим менен жүрөгүмдө жашайсыз, унутпайм деп убадамды беремин. Андан кийинки класс жетекчибиз Шарапат эжекебизге, Жазгүл. Саламатсыздарбы, урматтуу ага эжекелер! Бүгүнкү майрамыңыздар кут болсун, ар дайым ден соолукта болуңуздар. Шарапат эжеке, мен сизге ыр арнайм. Ардактуу менин эжекем, арта берсин баркыңыз, сыймыктанам сиз менен, чыга берсин даңкыңыз. Андан кийинки класс жетекчибизге, Мойдунова Гүлзина Ибраим агайыбызга. Саламатсыздарбы, Кызыл Тоо айылынын тургундары, ага эжекелер, бүтүрүүчүлөр! Бүгүнкү 25 жылдык кечеге куш келипсиздер. Баарыңыздарды майрамыңыздар менен, бизди ушул бешинчи класстан 11-класска чейин алтындай болгон убактысын бөлүп, бизге ак мээнети менен билим берген Ибраим агайыбызга ыр арнап кетмекчимин. Билим берүү майданында өзүңүз арналдыгы, ушул жолго өмүрүңүз. Окуучунун ийгилигин көп көрүп, кубанычка толуп турсун көздөрүңүз. Рахмат, агай, сизге. Эмесе кийинки сөз кезегин В класстарды чакырып алсак, кел, сахнаны бошотуп берсек. Коштошконбуз баарыбыз. Айлар өттү, жылдар өттү, а биз болсо алыспыз. Баралы классташтар, жигит кыздар, жолугууга шашалы. Бактылуу. В класстын класс жетекчилери, мугалимдери: Керменбаева Зулайка эжеке, Токтосунова Калдарк эжеке, Апиза эжеке, Алиев Кенжебай агай и Бурул эжеке, келиңиздер. Андан кийин окуучулар: Артыков Анарбек, Арзыматов Канжарбек, Баймуратова Азиза, Бөлөкбаева Жазгүл, Бегартов Эдилбек, Жээнбаева Атыргүл, Жакшыбаев Мыйзам, Исраилов Жумаш, Калиев Айдар, Кучкачов Асан, Кучкачов Үсөн, Кайназарова Айнагүл, Маматов Майрамбек, Мамаева Гүлзина, Молдалиев Кенжебай, Мусаева Венера, Мураталиев Таалай, Мырзакматов Кенжебек, Оморбекова Минагүл, Темиржанова Махабат, Салибаева Айгүл, Самидинова Батма, Уметалиев Айбек, Чийбылов Сыргак, Чыраков Азизбек, Эргешова Сейил. Биринчи класстан окуткан Зулайка эжекебиз. Андан кийинки эжекебиз Калдаркын эжеке, сизге берели сөз кезегин. Кымбаттуу бүгүнкү мааракенин меймандары, кымбаттуу окуучулар, ата энелер, бүгүнкү 25 жылдык юбилейдин катышуучуларына күбө болуп келип отургандар, балдарым, бар болгула, эсен болгула, тынч болгула. Уул үйлөп кыз чыгарган акылдуу, ыймандуу, ырыскечтүү жакшы жаштардан болгула. Айсулуу айткандай, өңүңөргө караганда аябай жашсыңар, сулуусуңар. Турмуштан эч кандай жапа чеккендей эмессиңер. Ушул бойдон эми карылыктын башталышы эме, жаштыктын этеги карылыктын башталышы дейт. Эсен болгула, тынч болгула, ар дайым мына классташтарыңар менен ынтымак болгула, жоло жолдош күткүлө. Эмне дейм, мындан ары эми жакшы жерден куда кудан да күткүлө, уул үйлөп кыз чыгаргыла, тапкан уул кыздарыңардын урмат сыйына бөлөнгөн бактылуу ата, бактылуу апа болгула. Мен силерге ошону гана каалайм. Ар дайым ден соолукта болгула, балдарым. Рахмат чоң. Рахмат көңүл бурганыңыздарга. Андан кийинки сөз кезеги Апиза эжекеде. Апиза эжеке барбы? Келбеди. Андан кийинки Калиев Кенжебай агай, сизде сөз. Саламатсыңарбы, меймандар, көрүүчүлөр, балдар! 25 жыл, балдар, майрамыңар менен куттуктаймын. Эми убактыңарды албайын, убакыт да созулуп баратат окшойт. Мен бул классты, класс жетекчи болуп бир 3 жыл, 4 жыл болдум. Мен тарбиямды жакшы билет, мен муш менен тарбиялагам. Мына жакшынакай балдар болуптур. Куттуктайм майрамыңарды. Майрам жакшы өткөргүлө. Ушу мага жардамдашкан эки классташ экөөбүз бүтүргөнбүз ушул классты. Майрамыңар менен, балдар! Рахмат чоң. Андан кийинки сөз кезеги Бурул эжекеде, бизди ошол канат байлап учурган акыркы эжекебиз. Амансыңбы, Кызыл Тоо элим, амансыңбы, агай эжекелерим, амансыңбы, жалпы окуучуларым! Урматтуу бүгүнкү 11-, акыркы коңгуроо, өзү 11-класстын, класс үчүн акыркы мөөнөттөрү ошол, а бирок жаштыктын биринчи башталышы. Эмне демекчимин? Мына 11- бүтүрүүчүлөргө ак жол каалайм, сапарыңар байсалдуу болсун, келечегиңер кең болуп, мына бүгүнкүдөй келип турган агай эжелериңердей чоң ийгиликтерге жетишиңерди каалаймын. Урматтуу агай эжекелер, урматтуу бүгүнкү 25 жылдыктын ээлери, менин окуучуларым, менин кыздарым, мен силерди бүгүн мына жерде көрүп турганыма абдан кубанып отурамын. Себеби бүгүн силер артка кылчайып карасаңар, мына жерде 9-, 11- классты бүтүргөндөй жапжаш, сулуу, назик кыздар, балдар элеңер. Мына бүгүн чоңоюп, ар бириңер эрезеге жетип, бир үй бүлөнүн атасы, бир үй бүлөнүн апасы, кожойкеси, сүйүктүү энеси болуп отурасыңар. Бул мен үчүн өтө кубанычтуу болуп эсептелет. Андан сырткары, бүгүнкү майрамыңар кут болсун, балдарым, кыздарым! Силердин, мен мына жогоруда айтып кеткендей эле, көрүнүшүңөрдөн көрүнүп турам, быйылкы 25 жылдыктардын баардыгы күчтүү, ушунчалык татынакай, ушунчалык жүрүш турушу ийгиликтерге жетишкендиги даана байкалып турат. Бул ийгиликтерге силер сразу эле жеткен жоксуңар. Мына мугалимдер абдан жакшы тарбия бергендиги үчүн, силер ошолордун тарбиясын бекем кармап, эрктүү болуп, кандай кыйынчылыктарды жеңип, ийгиликтерге жетишип, алдыңар чет өлкөгө барып, артыңар борборго барып, мына айыл жергесинде болуп, эң чоң ийгиликтерге жетишип турганыңар көрүнүп турат. Себеби силер бүгүн абдан татынакайсыңар, көрүнүшүңөрдөн эч качан мындай азыр чоң ийгиликтерге жетишкендигиңер байкалып турат. Себеби Айсулуу эжекеңер айтмакчы, болбой турганыңардан эле билинет баардык нерсе. Эми мындан ары дагы эмнени каалаймын? Мына мындан ары силер турмуш жолун уже фундаментин куюп алдыңар. Мындан ары эч качан артка силерге жол жок, только алдыга. Балдарыңарды окутасыңар, чогултасыңар, өзүңөрдөй кылып чоң ийгиликтерге жетиштиресиңер деп ойлойм. Ошо ден соолугуңар чың болсун, өмүрүңөр узун болсун, чоңойтуп жаткан балдар, кыздарыңар дагы силердей эң күчтүү балдардан болуп чыксын, ошолордон сый урмат көрүп, кыргыз элине жараган эң күчтүү болуп жүрө бергиле, ошого тилектешмин. Рахмат, чоң рахмат. Андан кийин. Калдаркан эжекеге, Айнагүл, жакшы каалоо тилегиң, ырыңы алдыраак. Урматтуу Кызыл Тоо айылынын тургундары, саламатсыздарбы? Урматтуу бүтүрүүчүлөр, урматтуу бүгүнкү биринчи классты жыйынтыктагандар, баардыгыңыздарды акыркы коңгуроо майрамыңыздар менен куттуктаймын. Жана эле ушу менин алтындай болгон классташтарым 25 жылдык кечеге келип, ушинтип жолугушуп атканыма өтө кубанычтамын. Урматтуу ага эжекелер, баардыгыңыздарды ушинтип окутуп, бизди ушундай даражага жеткизип койгонуңуздар үчүн сиздерге чоң рахмат, сиздерге таазим этебиз. Алдаркан эжекеге: Апакемдей жаркыраган мээрим төгүп, калем кармап жазганымды алгач көрүп, кубангансыз жүрөгүңүз толкуп бийлеп, аруу тилек максатка улай өрүп. Калдаркан эжеке, сизге чоң рахмат, бизди окутуп, өзүңүздүн мээримиңизди төгүп, бизге ушундай окутканыңызга рахмат. Оорубаңыз, ден соолукта болуңуз, балдарыңыздын жакшы күндөрүн көрүңүздөр. Деги эле ушул жерде ушул биздин классташтардын ата энелерине, баардыгыбыз ушул мектепке болгонун кылып, бизди кийинтип ичинтип, ушул мектепте окуткан, ушунча даражага чейин чоңуткан, чоңойткон ата энелерибизге дагы таазим. Баардык ата энелер, бар болуңуздар, ден соолукта болуңуздар, эч ким оорубасын, баарыңыздар тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Чоң рахмат. Андан кийинки сөз кезеги Азиза Кенжебаевага, общий. Урматтуу биздин алтындай болгон ага эжекелерибиз, сиздер менен убакыт учкан куш сымал кайрадан 25 жылда жолугуп турганыбызга кубанычтамын, аябай толкунданып турабыз. Сиздердей тарбиячылардан билим алганыбызга сыймыктанабыз. Өздөрүңүздөр сөздөрүңүздөр, ишенип коюңуздар, ар дайым биз менен бирге болду. Алган билимибизге татыктуу болдук. Сиздерге чоң рахмат. Бар болуңуздар, ден соолукта болуңуздар, ден соолугуңуздар бекем болсун. Кенжебай агайга: эң чебер дене тарбия адис жайын улантып, өркүндөтүп, ар мул сайын маңыздуу сабак өтүп, үмүт менен окуучуну машыктырып келет дайым. Рахмат чоң. Биякта алдыраак чыгыңыз, алдыраак чыгыңыз. Андан кийинки сөз кезеги Айгүлдө. Кел, Айгүл. Бурул эжекеге арнап жакшы же общий эжекелерге арнап. Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү кеченин коноктору, агай эжекелерим, бүтүрүүчүлөр жана менин алтындай болгон классташтарым! Баарыңыздарды бүгүнкү 25 жылдык майрамыңыздар менен куттуктайм. Биздин бүтүрүүчү эжекебиз Бурул эжекеге: Үйрөтүп Паскаль Ондун закондорун, турмушта колдонулар ордун ордун, эсибизден кетпейт го ал сабактар, түркүн түркүн физикалык кубулуштар. Ой, эжекем, канча окуучу чыгардың, булак болуп билим менен сугардың. Эжекеме таазим этип, бүгүн мен Жараткандан узун өмүр сурадым. Калган мугалимдерге, ушул мектептин мугалимдерине, баардык эжекелерибизге арналат. Адамдын касиетин бийик сактап, мекендин оор жүгүн алган кимдер, билимдин окуучуга тартуулашкан, алар биздин ак пейилдүү мугалимдер. Адам, ой, акыл жолун таанытып, адеп менен сүйлөткөн, ата журтка жарашкан адам бол деп үйрөткөн, таазим сизге, мугалим. Аруу тилек балага агай эжей жедирген, билбегенин билгизип, билим балын жедирген, мактоо сизге, мугалим. Агай эжекелерим, Аллахым сиздерге ден соолугуңуздарды чың кылып, өмүрүңүздөрдү узун кылып, эки дүйнөнүн бактылуулугун жана жакшылыгын насип эткен болсун баарыңыздарга. Рахмат чоң. Сааттарды саначы эле, сабактан биз тараачы эле, эртеңки күн кызыктырып, эңсөө менен карачы эле. Рахмат. Анда Б классынын окуучуларына чоң ыраазычылык айтып. Ордуна узатабыз. Рахмат сиздерге. Чоң турмушка адам таштап, чоң кишиче карар элек. Алты жакка шашылганбыз. Куттуктоолор үчүн чоң рахмат. Мугалим кандай гана улуу, кандай гана баалуу сөз. Колдон келсе, мугалим деген сөздү алтын тамгалар менен жазып, ай аламга жар салар элек. Урматтуу жалпы предметтик мугалимдер, сиздерге терең ыраазычылык билдирүү менен, сиздердин салган даңгыр жолуңуздар менен тилек максаттарга жетип отурабыз. Анда эмесе, предметтик мугалимдерди куттуктоо сөз Кадышева Миргүл эжекеде жана Канымет агайда. Бейиштин төрү болгон Кызыл Тоо айылынын тургундары, алтындай болгон биздин ага эжекелер, 9- жана 11-классты бүтүргөн бүтүрүүчүлөр жана алтындай болгон менин классташтарым, сиздерди бүгүнкү майрамыңыздар менен чын жүрөгүмдөн куттуктаймын. Бул ыр саптары агайларга арналмакчы. Өтөт жылдар, убалашып дагайлар, күн артынан ээрчий берер дагайлар. Жаш муундарга билим берген сиздерге каарылыкта жологондо набайлар. Узак жолдо тайторудай талыкпай, узун өмүр сүрүңүздөр, агайлар. Сиздерге терең ыраазычылык билдиребиз. Жалаң жакшылыктардын үстүндө жүрүңүздөр. Ассалому алейкум. Бүгүнкү бүтүрүүчүлөр, 11-класс, 9-класстын бүтүрүүчүлөрү жана ушу 25 жылдык жолугушууга келген достор, классташ кыздар, баарыңыздарды бүгүнкү майрамыңыздар менен куттуктайм. Агайлар, эжекелер, сиздерди дагы бүгүнкү майрамыңыздар менен куттуктайм. Ушу эжекелерге арналган ыр бар экен, ошону окуп берсем. Ой, эжейим, чексиз мээнет жумшадың, булак болуп билим менен сугардың, ата журтка кылгын аруу кызмат деп билим бердиң, жаш өмүрүң арнадың. Сиздерге терең таазим, терең урмат, сый, ага эжекелер. Ушундай бизге билим бердиңиздер, бизге жол көргөздүңүздөр жашоодо. Ошолор бизге жашообузда жалаң гана пайда алып келди. Сиздерге чоң рахмат. Дайыма бар болуңуздар, ден соолугуңуздар чың болсун, жакшы карылык баарыңыздарга насип кылсын. Ага эжекелер, сиздерге таазим, рахмат. Урматтуу бүтүрүүчүлөр, алдыга келиңиздер. Анда эмесе, баарыңыздарды куттуктап, «Эжелерим, агаларым» деген ырыбызды ырдап беребиз. Келиңиздер. Рахмат чоң, рахмат сиздерге, рахмат, агай. Анда эмесе, предметтик мугалимдерге өзүбүздүн кичинекей белегибиз бар эле. Баардыгыбыз предметтик мугалимдерибизге белек тапшырып туралы. Ал эми музыкантыбыз сонун музыка коюп турса, биз белек тапшырып алалы. А баарыңыздар кичине тыныгуу. Жактырдым сизди, өзүңүздү мен билем. Дептериме жазайын мен сыялап, жүрөгүңүздө турайын уялап, эжеке. Айырмаңыз жок экен бул кызыл гүлдөн, сууктан алга ортоңузда сиздин гүлдөн. Сиздин сабагыңыз сүйүү сабак. Ай, кыялымда эжеке, жалгыз жигит мен сизди сүйгөн. Мугалим эжекем, мугалим, абайым, өзүңүздү мен билем. Дептериме жазайын мен сыялап, жүрөгүңүздө турайын уялап, эжеке. Мугалим эжекем, ай, мугалим, абайым, өзүңүздү мен билем. Дептериме жазайын мен сыялап, жүрөгүңүздө турайын уялап. Мугалим эжекем, ай, мугалим, абайым, өзүңүздү мен билем. Дептериме жазайын мен сыялап, жүрөгүңүздө турайын уялап, эжеке. Окуучулук күндөр эми артка кайрылбай, бир кылчайып балалык кез бизге карабай. Бирге окуган, бирге турган жандаштарым, коштошобуз мектеп менен классташтарым. Ах, менин классташым, классташтарым, ак мектепте бирге окуган классташтарым. Бүгүн эми мектеп менен коштошобуз, кош бол эми, бирге окуган классташтарым. Аруу тилек максаттарга биз да жетели, күркүрөгөн өмүр кайра даректешели. Алдыбызда эмне күтөт? Турмуш табышмак. Келечектин үмүт үзбөй мүрөктөшөлү. Анда эмесе бул жака биз бүгүн илгертеден калган салт экен, салттуулуу шарт экен дейт. Жолун жолдоп улайт экен деген сөз бар эмеспи? Сөз кезегин кийинки жылы 25 жылдыкты жолугушууну өткөрүүчү 1984-жылкылар барсаңарбы, бул жака эки үч өкүл келип койсоңуздар. Анан бул жака 83төрдөн Улан, Илим, Алмаз эстафетаны тапшырып койсоңуздар келип. Улан. Актай кагаз алганмын. Ассалому алейкум, Кызыл Тоо айылынын тургундары, жалпы мугалимдер, ушул жердеги бүтүрүүчүлөр, баарыңыздарга биринчиден ден соолук, үй бүлөңүздөргө бакыт каалайбыз. Ар дайымкы мындай салт болуп калган эстафетаны бизге тапшырып коюуга уруксат берсеңиздер. Азыр Илим сүйлөп, анан тапшырып койсок. Ассалому алейкум, Кызыл Тоо айылдын тургундары, ошо урматтуу Кызыл Тоо орто мектебинин агай эжекелер и еще 1984-жылкы туулган жигиттер и 2001-жылы бүтүрүүчү Кызыл орто мектебинин. Силердин кийинки жыл 25 жылдык чогулушу келе жатат күнүңөр. Алдын ала куттуктап кетмекчимин силерди. Силерге кааларым ушу: ынтымак болгула, бири бириңди колдогула, бири бириңди сыйлап чогуу кылсаңар, баары жакшы болот. Ошону кааламакчымын. Уруксат этсеңиздер, эстафетаны тапшырып коелу. Рахмат чоң. Анан дагы бир айтып кетүүчү нерсе: бул убакыт учкан зымырык куш демекчи. Былтыры 99-жылкы бүтүрүүчүлөрдөн ушул жерде салтанаттуу түрдө сөзүбүздү берип, аманатты кийинки жылкы 2001-жылкы бүтүрүүчүлөргө тапшырып беребиз деп алдык эле. Ошо сиздерге насип кылсын. Эмдиги жылкы 25 жылдык юбилейиңиздер кут болсун. Алган аманатыбызды тапшырып берип атабыз элдин алдында. Рахмат. Аккан сууга салганмын, көпкө чуркап барганмын, узаганча кол булгалап турганмын. Алып кеткен окуучу. Ассаламу алейкум, бүгүнкү салтанаттын катышуучулары! Бүгүнкү майрамыңыздар менен баарыңыздарды куттуктайбыз. Тогузунчу, 11-класстын бүтүрүүчүлөрүнө мындан ары дагы билим сапарына байсалдуу болушун. Анан урматтуу агай эжекелерге дагы: сиздер бар, биз бар, сиздер бизде эсибиздесиздер. Дайыма ушинтип окуучуларыңыздардын жакшылыктарына күбө болуп, жашарып жүрө бериңиздер. Мына быйылкы жылдын жолугушуунун күбөкөрлөрү, сиздерге ийгилик, жакшы, ойдогудай өткөрүп алыңыздар. Биз ушу эстафетаны, кудай кааласа, алдык. Биз дагы ушул жакшы өткөргөнгө аракет кылабыз. Рахмат баарыңыздарга. Үнсүздүктө тоонун булагы өткөн эстеп бүгүн тура. Анда эмесе, эң акыркы куттуктоо сөз. Кызыл Тоо орто мектебинин окуучулары да куттуктайм деп турат. Окуучулары, Кызыл Тоо орто мектебинин окуучулары бүгүнкү бүтүрүүчүлөрдү куттуктап койсун. Кел, Медина. Саламатсыздарбы, 25 жылдыктын келген меймандары! Сиздердин 25 жылдык майрамыңыздар менен куттуктаймын. Жана ошондой эле буларды окуткан мугалимдер, сиздерди дагы чын жүрөгүмдөн куттуктайм, окуучуларыңыздардын 25 жылдыгына келип отурганыңыздар үчүн. Мен 25 жылдыкты куттуктап, Сатиев Бакыт агама чакан ырым бар эле. 25 жыл өтүптүр арадан, мектеп уясын, мектептен учкан алтын уядан. Бакыт аба, бүгүн сиздин майрамыңыз, эскерүүлөр жүрөктө, жаштык жаңырды. Алтын уя мектебиңиздин босогосу, билим алган терең. Билим берген, мээрим төккөн коломтосу. Агай, эже берген билимдер шамчырак, келечекте кенен жолду ачты чырак. Классташтар менен өткөн күндөрүң шаттыкка толгон, күлкүгө бөлөнгөн. Ар бир ирмем эсте калып жүрөктө, достуктун изи калган түбөлүктө. Бүгүн бул кечте баары чогулган кезде эскерүүлөр болсун ар бир сөздө. Бакыт аба, сизге каалоорум чын ден соолук, узун өмүр, дайыма гүлүп жайнап, ден соолукта жүрө бериңиз. Анда эмесе бийчилерди ортого чакырып алабыз, а? Азаматсыңар, рахмат чоң. Рахмат чоң. Анда эмесе карагылачы, мына бүгүн өзгөчө күн, а? Погода бул өзүнчө бир күндөн аябай корккон элек, погодадан бул дагы пешенебиз бар экен, аябай сонун болуп берип атат. Анда эмесе ушу сөзүбүздүн акырында общий агай эжекелерибизди жыйынтыктап, бул жака Калил агай бир бата берип койсоңуз, анан кийин жалпыбыз кетпей класс класска кирип, агай эжекелер менен таанышып, класста отурабыз. Кудай кааласа, бул жака Калил агайды чакырып койсоңуз. Рахмат. Кымбаттуу ата энелер, ана бүгүнкү мааракенин күбөлөрү болуп, мына биздин кубанычты бөлүшүп отурасыңар. Мына мааракечилерге эмне дейм? Бүгүн Кызыл Тоо айылында чоң той болуп атат. Ишиңерге мындан ары дагы ийгилик болсун, турмуш жолуңар байсалдуу болсун, келечекте эмне тилек тилесеңер, ошол кабыл болсун. Келген мыймандар, куш келипсиздер, кудадан кушбак болуңуздар, дайыма ушундай жакшылыктын, сүйүнүчтүн күбөсүн тең бөлүшүп, сак саламат ойноп күлүп жүрө бергиле. Мына быйылкы 25 жылдык мааракечилерге ушу мындан ары турмуштук жолуңар дагы байсал болуп, кудайым оомат берсин. Силерге ак жол, көтөрөлү билекти, кудайым берсин тилекти дейт. Ушундай мааракелер, ушундай тойлордун күбөсү болуп, Кызыл Төө элибизде тынччылык, тын сакчылык болуп, ушундай жакшылыктарга күбө болуп, сүйүнүчтөрдү бөлүшүп, сак саламат ойноп күлүп жүрө бергиле. Бар болгула, тынч болгула, кудай насип кылса, бай болгула. Омин. Рахмат чоң баарыңыздарга. Анан эртең, кудай кааласа, саат 4кө ушул жерге, ресторанга келип топтолуп, ушул жерден атайын маршруттар коюлган, кечикпей саат 18:00гө Алигат ресторанына барасыздар. Ошол жерден сиздерди күтүп алабыз, кудай кааласа. Сиздерди маршрутка мектепте күтөт, эжекелер. Саат 4тө ушул жерде эртең. Баарыңыздар биздин 2000-жылкылардын 25 жылдык салтанатына көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Баардыгыбыз айдан аман, жылдан эсен бололу. Кийинки 40 жылдык, 30 жылдык жолугушууларга чейин баарыбыз түгөл бололу. Урматтуу ага, эжекелер, баарыңыздарга рахмат. Келип бергениңиздер үчүн чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Катышуучулар, баарыңыздарга рахмат. Урматтуу коноктор, баарыңыздарга рахмат. Саламатта калыңыздар. Баарыңыздарга таазим, чоң рахмат. Классташтарым болорумду мен силерге сунамын.